Президент Сооронбай Жээнбеков Нарын облусуна болгон 2 күндүк иш сапарынын алкагында Актала районунун жашоочулары менен жолугушту. Мамлекет башчысы Актала районунун чоң потенциалын белгилеп, анын алыскы тоолуу район катары дагы Кыргызстандын башка аймактары менен биргеликте өнүгөөрүн айтты. Президент Акталалыктарга бүт республикада аймактарды өнүктүрүү боюнча өткөрүлүп жаткан иш-чаралар жөнүндө айтып берип, өлкөнү санариптештирүү жана мамлекеттик кызматтарды электрондук форматка өткөрүүнү жана ошондой эле тышкы саясаттагы жүргүзүлүп жаткан иштерди өзгөчө белгилеп кетти. Мамлекет башчысынын иш сапары тууралуу Айза Камчыбекова. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдун Нарын облусуна болгон 2 күндүк иш сапарынын алкагында Актала районунун жашоочулары менен жолугушуу өткөрдү. Президент Актала районунун чоң потенциалын белгилеп, анын алыскы тоолуу район катары дагы Кыргызстандын башка аймактары менен биргеликте өнүгөөрүн айтты. Президент акталалыктарга бүт республикада аймактарды өнүктүрүү боюнча өткөрүлүп жаткан иш-чаралар жөнүндө айтып берди. Жалпы республикабызда болуп жаткан региондорду өнүктүрүүгө багытталган иштер боюнча кыскача токтолуп кетейин. Бул иштер Актала районда өнүктүргөнгө өзүнүн абдан чоң таасирин берет. Азыркы тапта биз биринчи ошо элес жериндеги иштеп жаткан ишкердикти өнүктүрүү үчүн мына жагымдуу шарттарды түзүү боюнча мына иштер болуп атат. Бул биринчи айыл чарбасы продукциясын кайра иштеткен жергиликтүү ишкерлерге 80%га чейин кошумча нарк салыгы мына кыскартылды. Дотациялуу аймактарда ачылган экспортко багытталган ишканаларды 5 жылдан 10 жылга чейин мөөнөттө пайдага сатууга жер салыгына, мүлк салыгына мына бошотулду. Бул да чоң жардам. МТС, соода-логистикалык борборлор, кооперативтерге мына жеңилдетилген салык режими киргизилет. Анан технологиялар жабдууларды, сырттан кирип аткан, импортталган технологияларды мына бажы төлөө менен бошотулду. Бул ишкерликке кыскача айтканда түзүлгөн шарт. Президент жергиликтүү тургундарга кайрылып жатып, мамлекеттик кызматка жеке байлык топтоо үчүн келбейт деп баса белгиледи. Ошондой эле мамлекет башчысы тилекке каршы чейрек кылым ичинде бийлик эшелонундагы коррупция эң негизги улуттук көйгөй болуп калгандыгын белгилеп, мамлекеттик кызматка келген ишкерлер өз психологиясын таптакыр өзгөртүшү керек экенин кошумчалады. Анан эң чоң маселе бул коррупция менен системалык күрөшүү маселеси. Мен ачыгын айтып атам, өлкөдөгү коррупция биз ойлогондон дагы бул кеңири кулашын жайган. Мына көп фактылар ачылып атат. Жакында дагы ачылат көп фактылар. Анын баары тең азыр биздин кукук органдар, тиешелүү мына адамдар бул боюнча иштеп атабыз. Былтыркы билесиздер, 8 февралда кооз кеңеш өткөнбүз. Ошонун чечимдери мына ишке ашырылып атат. Азыр коррупция боюнча былтырына 5,5 миллиард түшкөн, 5,5 миллиард. Мына быйыл дагы ал боюнча иштер жүрүп атат. Коррупциядан түшкөн акчаларды дагы мына мектеп салганга мына жумшап атабыз. Коррупцияны жоюш үчүн мына санариптештирүү, анан мамлекеттик кызмат көрсөтүүнү электрондук форматка өткөзүү боюнча мына кат талап коюп атабыз. Бул ордунан жылды. Товарларды маркелоо аркылуу биз контрафакт продукцияны келиши мына токтотобуз. Салык жоболдон фискалдаштыруу системасына киргизүү менен биз көмүрсүз экономиканы кыскартабыз. Бюджеттик кирешелерди биз көбөйтөбүз. Бюрократия элементтери мына көбү жоюлат. Коррупцияга каршы күрөш мына ушу менен өз жыйынтыгын берет. Ошондой эле мамлекет башчысы соттук укуктук реформанын негизги максаты эл талап кылган акыйкат жана калыс сот адилеттигине жетишүү деп баса белгиледи. Ал сот системасын, укук коргоо органдарын тазалоо, мыйзамдарды өркүндөтүү иштери күчөтүлгөндүгүн белгилеп, ар бир жаран үчүн тергөөнүн жүрүшү, сот процесси жеткиликтүү болоорун кошумчалады. Эң керектүү реформа бул соттук укуктук реформа. Мына буну баштадык. Мунун эмели үчүн пайдасы кандай бунун? Мунун негизги максаты мына эл талап кылып аткан акыйкат жана калыс сот адилеттигин түзүү. Бул сот укук коргоо органдары ишин жакшыртуу, аны ачыгын айкын кылуу, баардык сот процесстердин баарын ачык айкын кылуу. Мурдагыдай көмүскө жасабай, бул ким кааласа ошонун баардыгын үйүндө отуруп көрө тургандай система түзүү. Мына видео байкоо артыкчылыктуу тартипте киргизилет. Кылмыштерин баары тең, болгону баары тең. Азыр прокуратурага берилди. Бирдиктүү реестриге киргизип, ар бир тиешелүү жаранга тергөөнүн жүрүшү боюнча процессте жеткиликтүү болот. Мурункудай кааласа алып келип камап коюп, кааласа чыгарып койгон нерсе болбой турмат агайын туугандар. Азыр реестриге кирген гана кылмыш иштери ошол боюнча гана иштер жүрө баштайт.
Ажо жолугушуудан соң ирригациялык долбоорлор менен таанышты. Мамлекет башчысы ирригация тармактарын модернизациялоо жана кеңейтүү регионалдык өнүктүрүү саясатынын ажырагыс бөлүгү экенин белгиледи. Ал дыйкандарды сугат суу менен камсыздоо, айыл чарбасын жана региондорду комплекстүү өнүктүрүүнүн ачкычтарынын бири. Дыйкан эмгегинин негизи экенин баса белгилеп, тийиштүү мамлекеттик органдарга өнүгүү боюнча эл аралык өнөктөштөрдү тартуу менен бул маселени чечүүнү тездетүүнү сунуштады. Улуттук долбоорлор боюнча айтып кетсем, ошол жерге келгенде ошондо айткам мен. Ирригация боюнча, таза суу боюнча көп нерсе айткам. Ирригация боюнча мына билесиздер программа түзүлгөн. Жалпы 65 000 гектар жерлерди өсүрүп, 50 000 гектар жерди суу менен камсыздоо жогорулатыш боюнча программа. Бул абдан оор программа. Бул 2026 жылга чейинки программа. 245 000 адамды жумушчулар менен камсыз кылабыз дегенбиз. Биз 65 000 гектарды 20 жылга чейин деп атабыз. Ошол биринчи, экинчи топко бөлүндү. Биринчи топко 17 проект кирди. Экинчисине дагы 17 проект, үчүнчүсүнө 12 проект кирди. Биринчи, экинчи топко мени президент мөөнөтүндөгү мезгилге чейин 18 миллиард сомдук 31 суу чарба объект бүтөт деп мына киргизип атабыз. Мына 27 000 гектар жерди освоить этебиз деп. Мына бул боюнча. 2 күндүк иш сапарынын алкагында президент Актала районундагы жолдордун реконструкциясы жана мектептин курулушунун жүрүшү менен таанышканга дагы үлгүрдү. Жалпысынан Актала районунда 8,5 чакырым ички жолдоруна асфальт төшөлөт. Жумуштарды 2019 жылдын сентябрь айынын аягына чейин бүтүрүү пландалууда. Ал эми Баетов айылында курулуп жаткан 2 кабаттуу бул мектеп 275 окуучуга ылайыкталган. Бүгүнкү күндө курулуш монтаж иштери 70% бүткөрүлдү. Ал эми толугу менен бүткөрүүгө кошумча 14 миллион сом керектелүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков быйыл жашоо шарты оор алыскы райондорго социалдык, билим берүүчү объектилерди, жол транспорт түйүндөрүн куруу артыкчылыктуу багыттар болуп саналарын белгиледи. Мамлекет башчысы бул багытта жумуштар 1 жыл менен чектелбей, ар дайым өлкөнүн көңүлүнүн борборунда болорун айтып өттү. Региондорду өнүктүрүү боюнча бул токтобойт, бул унагат, бул маселе, бул иш мына 2 жылдан бери ушуну регионду өнүктүрүү боюнча жылы деп мына жарыяладык. Мамлекеттин артыкчылыктуу саясаты бойдон бул калат. Мен муну айтып кеттим. Азыр каражаттар абдан көп. Сыртта мына биздин ичибизде бизге келген финанс ресурстар, кайрымдуулук фонддор абдан көп. Мына жерлерде дагы мына губернатор, акимдер, айыл өкмөттөр, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, мына жетекчилер ошол каражаттарды тартканга дагы, бияка алып келгенге дагы буну үйрөнүш керек. Айрыкча дыйкан фермер өндүргөн азык-түлүк продукцияны кайра иштетип сыртка алып чыгышыбыз керек. Белгилей кетсек, өлкөнүн стратегиялык жана ички жолдорун куруу уланууда. Ар бир райондук борбордо 4 чакырымдан кем эмес жолдорду оңдоп түзөө башталды. Энергетикалык долбоорлор ишке ашууда. ГЭСтерди реконструкциялоо жүрүп жатат. Ипотекалык насыя берүү тууралуу айтсак, мамлекеттик ипотеканын пайызы 14-төн 7%га төмөндөдү. 8-10% менен 3800 ипотекалык кредит берилди. Ипотекалык кредитке бюджеттен бөлүнгөн акчаны быйыл 2 миллиард сомго жеткирүү болжолдонууда. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн өнүгүүсүнө багытталган максаттар жана милдеттер кыргызстандыктардын кызыкчылыктарында ишке ашырылат деп акталаалыктарды ишендирди. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.